Көздөрүн төрлөйсүңөр, ар бир салым жиликтеп жөндөйсүңөр. Калыстар калыс болуп турган менен, калыстардын үстүнөн да теңдейсиңер. Марат менен Мамбет айткан сыяктанып, Матизге акындыра көрбөйсүңөр. Айтыш болот деген кабар уккан кезде, ат чапкан улакчыдай тердейсиңер. Катардагы тизилген акындарды калк барпы Токтогул деп тергейсиңер. Алар деңиз, а биз болсо тамчысыбыз, антсе да алардан кем көрбөйсүңөр. Айтышка сатып алган билетиңди УКМК талашса да бербейсиң. УКМК талашса да бербейсиң. Айтыш көрүп балкондо отургандар, аскадагы бүркүтсүңөр кулабаган. Амфитеатрдагы көрармандар акындардын жашоосуна ынак адам. Партерде айтыш көрүп кызыккандар, айтыш болбой калсаң, алар чыдабаган. Бул жерге саяктар да көп келген бейм, билет силет дегениңди сурабаган. Кусалыгың ашып кетсең, айтыш көрбөй, кулу кедей акындарды кубалаган. Мурдада калык атам той болуп, баян балаң ал айтыштан кулабаган. Саргашка балаң утуп башпай келип, кара кашка Мерседесин дубалаган. Анда мен жашыраакмын азыркыдан, Мерседестин капотунан сылап алам. Эмкиде калык атам той болсо, баш байгени мен утам деп убада алам. Убаданы калыстар кайдан билсин, унуткарып салбагыла убададан. Умтулуп канча айтышта жүрсөм дагы, узатып койчу болду улагадан. Жалпы калыс бербес адам өз байгемдин, жараткан калысымдан сурап алам. Акындардын жашоосун алып калган Акиев калык кандай булак адам. Артындагы сендей мендей шакирттерге аболоп жанып турган чырак адам. Калык атам кылымдардан кылымдарга халкымдын көпүрөсү кулабаган. Халкымдын көпүрөсү кулабаган. Эй, зам директор, сен неге бекинесиң? Партологтой өзүң өзүң сезинесиң. Азыр мен сени менен айтыш кылам, ары бери дал ошондо секиресиң. Мени менен айтышканга сүйүнөсүң, зам директор же болбосо өкүнөсүң. Калык атам кулабаган көпүрө экен, зам директор, сен кандай көпүрөсүң? Зам директор, сен кандай көпүрөсүң? Желдірме салып обонон желесин ыргын чойдурган. Баштаганда эле башкача болуп, баш байгени ой кылган. Айтулуу баян. Азматов. Барган жериң базардай, келген жериң той кылган. Эй, бале. Анаң көп жылы чыктың акындын көзү тирүү кезинде, эй, карачы, көчөгө атын койдурган. Кээ бирөө калды түшүнбөй, бул эмне кепти салды деп. Калктын келип тоюна баяндын айтып калды деп. Тетигин Ак-Ордого барсаңыз, көчөдөн көчө нечем бар. Акматов Баян жашаган, Акматов Баян деген көчөдөн бекен бар. Мен ошону айтып жатамын. Тирүүдөн атын бердирген ошондой акын катарым. Буйруса, калык атамдай изин базат деп ойлойм, бакең узак болор сапарың. Эмин айтып тереңдеп маселе жаман козгодуң. Айтыштан далай сүрүндүм деп, айрым жеринде боздодуң. Айтыш бул болот, болбос турал өзүнчө маселе. Айтыш деген эмне, байгеңдин алып кетесиң, ал түгөнөт бат эле. Бирок калыктай адам барында казынасың атылган. Жалгыз саяк эле дейсиңби, кырк уру кыргыз өлкөбүз ошолорго чачылган. 140 жыл өтүп кетсе да, жүрөгүң улуу кыргыздын ошондой калыктарын батырган. Эми булар зам зам деп такырып койлошту. Сахнага чыга калышса, саясат айтып ойношту. Чоңдордой болуп, бул мени чочутуп койсок, бул кургур чочуп кетет деп ойлошту. Эми зам кылды жалпың акындар, сен тергесиң неге ага? Иштеп бер десең, о, баяным качпак белем мен ага. Бул илгертен келген чоң тартип, кезинде жумган жеринде мына калыктай болгон атабыз, ошол кабакта болгон төрөгөн. Кайран гана бабабыз казына нечен жазыптыр. 40тан жашың өткөндө, эй, жазмалыктын үйлөнүп жалпакындардан ашыптыр. Кетерин сезип калганбы, күнү түнү бу киши калемин колдон түшүрбөй, калтырбай абдан шашыптыр. Баарыбызга чоңонжо, баскан жок жол деген китебин бизге мурас кылып басыптыр. Бир айсың бери туруп каткырык жарып күлөсүң. Тагыдан айтып кетейин, бактылуусуң сен өзү. Амантай деген кече жок, көчө жок, Алы деген кече көчө жок, көчөнүң алган бир өзүң. Алдалап алга жыласың, огончусуң, ырчысың, артыңда далай мурасың. Тирүүңдө көчөң алганда бакылдайсың баятан, баке башпай элең эмне кыласың? Сен неге көпүрөсүң дегениме жооп берип, коюнуна ченейсиңби? Таш ичинен алтынды элейт десем, таруунун ташын гана элейсиңби? Улуу мурас нарк насилдин урпактарга улантуучу зам директормун дебейсиңби? Улантуучу зам директор дебейсиңби? Баян Ахматов деген көчөмдү айтып, бадырактай бышып калган бала келди. Өзүм барып догурунуп койгон жокмун. Кошуналар сөзгө көнбөй сала берди. Айтсам болбой көгөрүштү кошуналар, атым менен фамилиямды тага берди. Алыскы туугандардан кошун артык, акынын тууганын деп сала берди. Көчөдөн өтүп жаткан бейтааныштар көз кырын фамилияма сала берди. Раматылык болгонго байкуш дешип, куран окуп багыштап кала берди. Сол жагымда Чубак ажы көчөсү бар, сонун кылыбысынын даана берди. Оң жагыма эл мекендин атын берген, ортосунда менин атым жаман эрби. Зайырбектин көчөсү бар асты жакта, залкарлар жылдыз болуп жана берди. 100 залкардын ортосунда тирүү жанмын, үмүтүм жакшы жышан мага белге. Өмүрлүү болгум дешип кошуналар, өлгүчөктү сыйлайлы деп мага берди. Калык атам топту жарып ордо бузган, кайратынан далай акын ойгонушкан. Эңишем деп кезинде Эшмамбетта, эбелектей калыктан жолдон учкан. Калык мыктың айтышты деп ошол тапта, калыстардын баары бирден оң коюшкан. Ошондогу калыстар мыктың экен, оң койбосок не болот деп ойлонушкан. Мезгилинде калык атам баш байга алып, Мерседес Кабан деген жорго муткан. Тамашалап жатамын агайындар, фантазиям күчөп кеттим ойдон учкан. Уланта берейинчи фантазиямды, угарманга жагып жатат ойлонушкан. Токтогулдун көздөй жанган шакирти экен, топ жарып жазган эмес жорголуктан. Токтогул атам костюм кийгизиптир, толук жеңем швеядан колго бычкан. Тамашалап жатамын агайындар, фантазиямды токтотоюн тойго бычкан. Антпесе күлкү кылдың атамды деп, Бегалиев тартынбайт ноль коюштан. Консерваториянын жетекчиси до ре ми фа соль ля си деп толгонушкан. Симфония жазып жатып уктап калса, си ля соль фа ми ре до деп ойгонушкан. Темадан чыгып кетсем кечиргиле, тереңдеп кеттим окшойт молдолуктан. Темабыз акын калык анык тулпар, тебишерде далай акын коргонушкан. Коркуп кетип калыктын айбатынан, корголдун да чынысын эй колдонушкан. Корголдун да чынысын эй колдонушкан. Ай, молодец. Жыл башынан бери карай баке бир финалга сыйбадың. Жылы мурда бер качан жаныңды кыйла кыйнадың. Жыл аягы келгенде бүт финалдын чогултуп, бүгүн кол чабуусун жыйнады. Өрдөгүңө балидей, өрдөгүң жемге ток беле, өрөктүгөн оп беле, калык агалыстар ондон коюшса, какем конустулукту жеткендей, консерваторияң окушай айтылуу комуз кыласың, какем кызылга бүткөн жок беле. Сенин акындык алыс чабытың, ар түрлүү ойго саласың, кыялап айтып чабытың. Элге берип жатасың эргип айткан намысың. Бүгүн калыктай болгон баламды даңктап айтып кетсек деп, биз терип айттык баарысын. А киши кызыл желектей көтөргөн кыргыз ичинде намысын. Сен заманга бойго салганың, ырас айтыш керек ал жагын. Кезинде шабданга ырдап барганын, ойлонгон киши түшүнөт ошол кездеги салмагын. Костюм деп айттың ал ырас, Токтогулдай адамдын чабанын тартууң алганын, ал ырымдап берген ошентип тиштегендей бармагын. Сепкен үрөн биз го, калыктай болгон атада мына биз болобуз, агайын арт жакта калган балдарын. Эми эргиген элге келгенде кыялды кантип тыямын, ооруп кетсе сөздөрүм оозду кантип жыямын. Курдашым бакем тең чыктык, эй Алымкул менен калыктай, эл ырдап эсен жүрсөм дейм, менин ошол чоң болду кыялым. Атабыз атын унутпай, ар качан айтып улуктай, Айтылуу Манас театр, министрлик ал жагы, Айтылуу Жумгал эли бар, Айтылуу Саян эли бар, айтылбай калып калбасын агайын журтум ал жагы. Баарысы бирге биригип, жалпы билек түрүнүп, атамдын атын даңктадык. Бурулуп жолдон агайын сол жака тартып чаппадык. Эң деген элдин ичинде кеченирээк какшадык. Эми нарылактуу баян жан досум, эрги сүйлөдүң, эки сапка батырдым эми жок улуу дүйнөнүн. Мен дагы каалам ошондой, финалдан жакшы көрүнбөй көптөн бери күйгөнүн. Бир мүмкүндүк берип өзүңө жакшылап колдоп алалы, баке калганын өзүң сүйлөңүн. Эзелки калык болуп жымыңдабай, мени менен айтышканда замдиректор кетип баратып алы кыйындабай. Артта дагы толуп жаткан акындар бар, бол деме кетелиби чыйылдабай, бол деме кетелиби чыйылдабай. Эй нарктуулук кепти сүйлөсөң, башкача кетип баратат Ахматтын кайран оюну. Боёкчу боёйт десе эле бул сакалын түрлөп боёду. Сен чыйылдайт десе эле эмне башкалар тим болобу? Ардактуу баян акыным, адил сөзгө жакыным, эл сага назар салган соң мен дагы элдин башын аттабай сага кезекти берип жатырмын. Болбосоң атабыз калып болгон соң биз дагы айтаң алабыз омоктуу сөздүн асылын. Кыргыз кыргыз болгонго, акын деп билсең акынын, баатыр деп билсе баатырын. Эч качан таш деп айтпаган, көө карын бермек асылын. Жылдырып кетип барасың тузагың салып акырын. Мейли кармашам десең кармашам, таймашам десем таймашам. Бирок эч качан кулата албаймын, мен ошол нарктуулуктун чатыры. Баян Ахмат. Чингизхан Кудашев. Упайыңыздарды көрүп алсак. Ана. 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Хан Қожашев мырзаға берген ұпайыңыздар. Оңай айтышқан жоқ. 10, 10, 10, 10, 9, 10, 9.